Семетей Талас уулун ушу кармап кетти деген маалыматтар чыгып атат. Анан эмне болуп кармап кетти, ушул боюнча маалымат бере кетсеңиз. Сиз жубайы болосуз да, э? Мен жубайы болом. Мен жумушта болчумун. Мага мамам чалды, өзүмүн мамам биз менен турат. Анан айтты: «Тиги Семетейди кармап кетип атышат, үйдүн баарын обыск кылышты, төшөктөрдөн бери чачышты», — деди. «Кухнянын баарын чачышты», — деди. Анан кийин диний китептер, эми биз намаз окуйбуз, диний китептер обязательно бар да. Анан ошолорду салып кетиптир. Сотовый телефон, менин кызымдын үйдөгү колдонгон телефондордун коробкалары болот го, ошолорду салып кетти деп айтты. Ошо каяка экенин, эмне экенин эчтеке сүйлөштүрбөй коюшуптур. Семетей менен мамама эчтеке сүйлөтө албай коюптур. Только «Балама, мамаңа чал» дегенге эле жетишиптир, болду. Анан мага чалышты, мен болсо журналисттерге чалдым, анан ушундай болду. Бул кайсы маалдарда болгон окуя болуп атат? Азыр жарым саат боло элек. Үйдөн алып кетип атат, э? Үйдө болчу да? Ооба, үйдөн, ооба. Семетей Талас уулу үйдө болчу, анан үйдөн алып кетип атат, бирок Үйдө эле, жайбаракат эле отурса эле, үйдөн эле келип алып кетип атат. Кийимченби? Атайын кийимченби же жөн элеби, кадимкидей эле кийинген? Азыр эме кылып алсак, тинтигендер чачыктар барбы? Иә. Чачы. Эми ошо китептерин чачты, турат ошо. Ошону кирип көрүп, тартып алалы, э. Диний бир макаланы таратып алсын деди, ушунун үстүнө түшүнүп калдым мен. Кирбейли. Көп деле түшүнгөн жок. Спасибо. Баарын, үйдүн баарын тартты, бирок моорун тартты, мояктын баарын тартты. Балдар тиги эме кылат эле, бияк өзү эле ушундай чачык болчу, биякты да тартты. Кайсы жакта тиги немеси? Могу. Китеп. Спальныйданбы, э? Кийинип атпадыңыз, э? Могу жерлерди карады. Анан могу жердеги китептерин, бир алты жети китеби, алты жетиби, көп китеп, мынча китеп алып кетишти, кайра беребиз деп. Анан ал материалды түшүндүңүз беле десе, «Жок, жакшы деле түшүнгөн эмесмин» дегендер угуп калдым да мен. Башка нет маселеси. Канчада келди, кандай болду, ошону башынан баштап. Ой, иши эшиктен бирөөлөр балам чуркап келди, «Папа, сизге кишилер келди» деп. Анан эле чыкты, анан чыкса эле жана силердей болуп жабалактап эле келди, ушундайларын көтөрүп алыптыр. Ал киши үйдө болчу да, э? Ооба, үйдө болчу. Анан кирип эле. Анан кирип эле бир нерсе иши кылып сүйлөштү го, эшиктен сүйлөшкөн. Үйгө келип, анан эле мен деле эми аял кишини түшүнгөн деле жокмун да, анан эмне эме кылганын чындыгында. Анан кошо эле ээрчитип кеттиби же мындай колун кайрып кеттиби? Жок, колун кайрыган жок. Мындай эле жөн эле мындай эле ээрчитип кетти. Анан «Машинемди айдап албайм, түштөн кийин жумуштарым бар» десе, «Машинени айдаганга айдабайсыз, правила ушундай» деп салып кетти. Кимдер экенин айткан жокпу? Жок, айткан жок. Кайсы кызматтан экенин дагы? Мен даже, мен өзүм күйөө балам менен өзүм андай темаларда сүйлөшпөйм да. Анан кантип өзүм, тем более кайненеси болсом, ал эмне, бул эмне деп отурсам, мага деле неудобный. Деп эле эчтекесин сураган жок. Кирип эмнелерди карады дейсиз? Кирип могу келип эле тетигилерин карады. Кухняда жана эме бар болчу, тиги телефон мындай жана бирдеке салып койгон эле, ошондогу мынтип карады. Анан андан жана эмени табышты, телефондун тыштарын. Аны мен алып, аны да алып кетишти. Алып баратканда айттым мен: «Ай, ал телефондун тыштары, бирөө менин телефонум, бирөө кызынын телефону, бирөө келинчегинин телефону, ал дагы лишний телефон жок ал жакта» десем, «Жок, биз тиги телефон алган жокпуз, тышын эле кайра беребиз» дешти. Анан китептерин алып кетти. Эмне китептер деп атышат? Ошо могу жерде эле өзүнүн исламский, өзү баягы намаз кылат да, ошого ылайыктуу эле окуп, өзүнүн окуган китептерин алып кетти. Анан мен деле кызыгып сүйлөгөн жокмун. Көрсөңүз, тиги китептерин. Тиги эмне деп бир расмий түрдө айттыбы, айып же мындай деп? Билбейм. Ай, ошол тиги бир материал тараттың деди да, ошонусун эле түшүндүм. Бир материалды бирөөлөр жазганбы, анан аны бөлүшкөнбү, ушундай. Ал ошо кейип ушуга или ушул жака байланыштуу диний бир нерсе. Анан сурап атканда ошонусун угуп калдым. «Сиз материалды түшүндүңүз беле?» — деди. Мен ал материалды түшүнгөн жокмун деди. Анан «Түшүнүп туруп бөлүшпөйт белеңиз?» — деп айтты бирөө. Анан «Жок, мен аны мындай эле көп эле материалдарды мындай ортосуна чейин кичине кичине окуп эле, анан кээде бөлүшсө бөлүшүп коем, бөлүшпөсө бөлүшпөй деле коем, мен аны билген жокмун» деди. Ошонусун эле түшүндүм. Ойлодум, ошо материал бөлүштүң. Интернеттен материал бөлүштүң деген эле эмени айтты окшойт. Эми азыр анын адвокаты, эчтеке жок да, өзү эле кетти да? Эчтекеси жок, өзү эле кетти, эчтекеси жок. Каякта экенин билбейт. Билбейм эчтеке. Мен айтып атпаймынбы, өзүнүн энеси болсо дагы сурамак да. Анан мен айта албай эле, чыкпай эле калдым. Болгону келинчегине чалдым, келет го азыр келинчеги. Тиги дагы каяктарды тинтти? Ушу китептерди эле тинтти. Анан тетиги төрт тиги бүтпөй аткан комнатаны карады, бирок ал өзү эле ошондо эчтеке жок, чачык турган. Ошо анан тиги баласынын комнатасында да мындай китептерин карады, ал жалаң мунун китептери болчу да. Дагы канча китептерди алып кетти? Бир беш, алты, алты, жети, алтыбы, бешпи, ушундай бир моундайраак китеп алып кетти. Ушунча китеп алып кетишти, бешпи, беш китеп. Аты жөнүңүз ким эже? Менби? Турганалиева Динара. Кайненеси. Сүмөтейдин кайненеси болом. Ушул үйдө турам, бул балдарын каралашыпчы. Рахмат.